Мажитовтордун өрттөлгөн үйүнүн курулушу аяктоо алдында турат. Учурда үйлери кубанарын же кайгыраарын билбей, башы маң болуп турган чагы. Анткени үйдүн курулуш иштери менен кошо коргонуу максатында тосмо орнотуп жаткан учурда тажик тараптагылар келип бузуп салышкан. Үйелери өздөрүнүн коопсуздугу үчүн мына ушундай кадамга барышканын айтат. Анткени тосмо тосулбай турган жерден тажик тараптын мал жандыктары кирип, эйилген эгинге зыян алып келет. Жергиликтүү бийликтин жардамынан үмүт үзгөн жашоочулар өлкө башчыга ишеним артышууда. Урматтуу президентибиз, сиздин тени соолук узак өмүрүңүздү каалаймын. Мына ушу эми мына сиздер жардам кылдыңызга рахмат элге, журтка. Мана үйүбүздү бүтүрүп алдык. Эми ушу чек араны Кудай кайырбасына ушун чечип берсеңиздер эми. Сиздерден суранышта. Манандай топ болгон, манандай кулбат. Энди мен жүрөгүмө мата алды энди. Урматтуу президенттер, жерди чечип бериңиздер. Биз бемандыр акмана бала чака менен тууган урук кол коңучулар менен бемандыр жашайык. Мен сиздерден суранчым шул. Бул үйдүн короосуна тосмо тосулуусун үйэлери гана эмес, кошуналары да каалайт. Анткени чыр чыккан учурда тажик тарап ушул жактан келе калышкан жайы бар. Эки тараптуу чырдан көңүлдөрү калган жергиликтүү тургундар чек ара сызыгы тезирээк такталса экен деп тилек кылып отурушат. Чек араны тосуш керек. Мына дубалдын артын тосконго уруксат бербей ататтар. Биз үйдө эң эркин жата албайбыз. Катыш керек, туура келип атат ошого. Биз эң эркин үйдү таштап кете албайбыз. Жок дегенде ушу урматтуу президентибиз бизге чек араны тосуп документ кылып берсе. Эски сөзүн кайталагандан тажабаган бийлик өкүлдөрү болсо сүйлөшүү жолу менен чечебиз дешип, чек ара тактала элек жерге эч кандай тосмо орнотууга мүмкүн эмес деген пикирди карманууда. Бул жердеги мынау 2 метр жерде тосулган дубал, анан бузулган дубал боюнча муну сүйлөшүү жолу менен эки тараптуу бир биз тажик тараптан, биз тараптан элдерди провокацияга алдырбай, тынчтык жол менен бул нерселер чечилет. Кудай буйруса, акындык менен только тынчтык жол менен гана буларды чечип, булар дагы келечекте дубал тосулат, бул иштер болот. Айжамал Мурзадоолат кызы, Азатбек Курманбеков, Манас Ысмайылов, 7-канал, Баткен облусу.